Эмгек кылып элиңе, эл журтуңдан дуу алгын, кызым. Кайрылып келип суу алгын, кызым. Кызмат кылып элиңе, алган билимиңди арнап, кыйла журттан дуу алгын, кызым. Өмүрүңөр узун болсун, өрүшүңөр кенен болсун. Этегиңер толо бала болсун, эшигиңер толо мал болсун. Көкүрөгүңөргө кызматыңардан баар таап, көкүрөгүңөр толгон орден, медалдар болсун. Уул үйлөтүп, кыз чыгартып, Кудайым өз көлөкөсүндө ажырап, силерди ата энелик милдетиңерди аткарып, ушу бүгүнкү өзүңөрдүн тоюңардай болгон тойлорду берип, элге той берип турушуңарды насип кылсын. Бар болуңуздар, баардыгыңыздардын үйүңүздөрдө тойлор болсун, баардыгыңыздардын үйүндө ушундай небере тойлор, чебере тойлор болсун. Куш келипсиздер, туугандар, куш келипсиздер, кудагыйлар. Булардын көбү менин окуучуларым болот, бул экөө да менин окуучум болот. Алла ыраазы болсун ушул күндөрдү насип эткенине. Эй, мен сени Рахмат. Койчуман чоң атам мага жардам берип атат, кыскартайлы берейин деп, кыскартайлы берели деп. Негизи карынын сөзүн капка сал дейт. Мына ушул чоң энебиздин сөзү бир гана Айгеримге эле эмес, Даниярга да тиешелүү. Ылайым экөөңүздөр ушул сөздөргө, ушул мыйзамга баш ийсеңиздер, Кудай буюрса, мына ушулардын дооруна жетесиздер деген үмүттөбүз. Ал эми уруксат болсо, таята деген бул баята. Таята, кош келдиңиз. Төлө мырза, таята, сөз сизден болсун, келиңиз. Сөз таятасыга келип кулак салып туруңуздар. Кадырлуу меймандар, урматтуу коноктор, ушул эки жаштын үйлөнүү тоюна күбө болуп катышып турганыңыздарга мен өтө сыймыктанып турам. Анткени койчу кудам экөөбүздүн неберебиз болсо, мына Шайна жеңебиздин чебереси болуп турат. Кечээ Кендебек айтты да, дважды куда келди деп. Кеч ойлонуп көрсөм, мен трижды куда экенмин. Үч жолу кудалаштым ушулар менен. Бирге эжемди берипмин, бирге кызымды берипмин, мына эми келин алып отурабыз чебересине. Мен айтайын турган нерсем, жол арытып, биз Зардардан келдик. Мында тойчу кана, тойчу бар. Эми мында эң бир сыймыктана турган нерсе, биздин бала кезде Фрунзе, Токмок, Пржевальскийди китептен окуп, газеттен окуп жүргөн болсок, бүгүн ошол Фрунзе өзгөрүп, Бишкекте той жеп отурганыбызга мен сыймыктанам. Кудайымга миң мерте шүгүрдөр болсун. Ушул тойго, ушул Бишкекте тойго жеткирген Аллахка өмүр бергениге, көңүл бергениме, менин кандай жашоомо кандай нерсе болгон болсо, ошого жеткиргениге мен сыймыктарым менен сиздерге, сиздердин алдыңыздарда мына эки жашка келечеги кең болсун.